бери ырдап аткан Анжеликанын кызыгуусу башка чөлөгө дагы болду. Көнөктөрдү прокатка берип, бир гана кыргыз оймосу түшүрүлгөн көнөктөр менде эле бар эле ошол учурда. Ошол жерден жакшы иштеп алдык. Мынакты да көгүзүп коеюн кичине. Эми бизнес чөйрөсүнө мен аралашканыма азыр Айымкага эми 17 жашка чыгып атса, ошо 17 жыл болуп калыптыр. Айыманын атынан Айым Стайл деп ачылган. Ошол Айым Стайл салонунан дагы көптөгөн таланттуу бүгүнкү күндө парикмахерлер, визажисттер, косметологдор чыкты. Ким мени көрүп атса бардыгына салам жолдойм. Себеп дегенде сиздердин ошол салымыңыздар менин салонума болсо, мен сиздерге дагы ишеним берип, өзүңүздөрдүн чоң борборуңуздарды ачканга дагы мындайча айтканда себепкер болгонумду жашырбайсыздар да. Дайым ачылыштарга лентаны кестиргенге чакырып турганда мен өзүмдү мындай аябай ичимен өзүмө Анжелика азаматсың, сен ошо адамдар менен иштешип, алар туура кой бергенин да билгениң деп өзүмдү кээде мактап турам. Бизнесте эң эле маанилүүсү бул адамды жумуштан дагы туура узатып, жашнакай маанай менен эртеңки күндү да ойлош керек. Кийим тиккенге өттүм. Бер жагынан эле караганда эл артисттеринен баштап, эмгек сиңирген артисттер, эжекелерибизден баштап айтор бир шоу бизнестин калп айтпасам, айымдардын бир 80%-на чейин көйнөк менен камсыздадым. Санап көрсөм, 14 жыл, 12 жыл мурун болгон экен. Ошол Айым Стайл мода үйү ачылды. Америкага чейин көргөзмөгө барып келдик. Дизайнер, интерьер да болуп кеттим анан кийин. Баягы кээ бир квартиралардын ремонтторун под ПСО берёш, потом с ремонтом акырын сатып баштадык. Клиенттерим ремонт сурагандан менин табитиме ишенгендиктен айтор ушундай дизайнер интерьера болуп, биринчи эле ошо кирешебиз үйлөрдү ремонттоп сатуудан болгон. Бул кызыгуубуз дагы мен өзүмдүн ичимде өсүп, кийин ошол Туркия мамлекетинде Алания шаарында үйлөрдү барып көрүп, алардын курулушуна кызыгып, алар ремонту менен сатылат экен, а мен болсо жөн гана ошол жактан квартира өзүмө алып, ошону сатканга бир тажрыйба топтодум 5 жыл аралыгында. Бүгүнкү күндө болсо Дубайдагы туракчалар боюнча, Дубайдагы инвестициялар боюнча, Дубайда негизи эле чет мамлекетте кандай биздин кыргызстандык жарандарыбыз жашап, иш кылса болот, ошолор тууралуу азыркы күндө аябай баш отум менен киришип иштеп аткан учурум. Турагентство дагы бар, бизде ачылды, иштеп атат. Мен ал агентстводагы компаниядагы кыздарыма мүдүрлүк кылып, аларды директор кылып өз-өзүнчө барып бөлдүм. Мен ошол бизнесте өзүмдүн бир сапатымды баалаймын. Эмнени баштасам аягына чыгарам, ийгиликке жеткирем, анан бөлүп салам. Анан мындай бөлүп, бул сага белекке, мындан нары сен ушуну алып кет, менден кичинекей болсо да салым болсун, бирок ушул нерсени жок кылып, банкрот кылып жок кылба. Мен жүрөгүм ооруйт деп эле ошол нерсенен суранам да. Анан ушул мен айлана чөйрөмдөгү менин жумушчуларым, жардамчыларым автоунаа сатып алса сүйүнөм, квартира сатып алса сүйүнөм. Аял заты өзү негизи бир гана карьера дебестен ушул балансты үйдөн дагы кармап туруш керек да. Аял заты өзү негизи эле бизге деген ушундай табияттанбы, Аллах-Тааладанбы ушундай берилген да, сөзсүз түрдө биз үй жумуштарын дагы аз дагы болсо күндө эртең менен бир аз жасап коюп эшикке чыксак, энергияны ошоктон дагы топтойбуз. Мен энергияны ашканадан топтойм, даамдуу тамак жасагандан топтойм, чай демдегенден топтойм. Чай демдегенди аябай жакшы көрөм. Эртең мененки тамактануу үй бүлөдөн башталыш керек деп ойлойм.